Буну бардыгы эле билсе керек, бирок билбегендерге айтып коеюн. Бул жерде Сахарованын кагаздары, жашыл картасы, кызыл картасы, андан кийин медицинский сертификаты. Бул жашыл картаны суроого кайсы числого чейин деп аябай көп суроо келет да менин Telegram группамданчы. Өзү адам төрөлгөндө отпечаткасы кандай болсо, о 100гө чыкса деле отпечаткасы өзгөрүлбөйт да. Биздин адами акылыбызга салып караганда өмүр боюга жарайт деп ойлойбуз. Бирок адашабыз. Себеп дегенде бул документтин аркасын карасаңыздар, иностранный паспорт деп туруп, серия номер паспорт жазылган. Если сиз мурда ID карта менен өтүп, анан азыр заграм менен келген болсоңуз, анда сөзсүз түрдө алмаштырыш керек. Буну 1700 рубльга алмаштырып берет. 3 күндө даяр болот, дубликат болупчу. Буну сөзсүз алмаштырыш керек. Ошондо суроого бунуку мындай болуп калды. Сиз кайсы паспортуңуз менен өткөн болсоңуз, ошол паспорттун бүткөн суроогуна байланган да бул. 5 жылдан бүтсө, значит 5 жылдан кийин башка паспорт аласыз. Допустим, заграм менен өттүңүз, анын суроогу бүтүп калды, же жоготуп алып башка загран алган болсоңуз, сөзсүз алмаштырып коюшуңуз керек. Ал эми кийинки картасы, карта иностранного гражданина. Бул картанын суроогу 5 жылга берилет. Бул алды жагынан деле карасаңыздар, суроогу жазылган. Бирок мурда ID карта менен өтүп, азыр заграм менен келген болсоңуз, бул нерсе алмашылбайт. Буну ошол Сахарова барып өткөндө, жанагы деревня Сахарова, многофункциональный миграция центрге барып өткөнүңүздө, базасынан эле алмаштырып коет. Серия номер паспорттарыңызды. Бул алмашылбайт, ошол боюнча калат, 5 жылга жарактоо. Адан кийин медицинский сертификат. Бунун суроогу 12 айга жарактуу. Бул 12 айга жарактуу. Ар 12 айда, если Россия Федерациясында чыкпай жүргөн болсоңуз, сиз сөзсүз түрдө алмаштырышыңыз керек. 12 айды то есть бүткөн датасында бүтүрбөй 10 күн калганда же жок дегенде 20 күн калганда барып бүтүрбөй улап кетиш керек. Себеп дегенде повторно тапшырган болсоңуз, бул 7-10 күндө даяр болот да. Анан тапшырган боюнча албай жүрө берген болсоңуз да болбойт. Бул туура эмес. Себеп дегенде сиз алганда гана бул медицинский сертификат базага кирет, сизде жугуштуу оорулар жоктугу тууралуу тастыктады деп. Анан бунун суроогу мына көк барагынын түп жагында жазылган. Ошол жерде карап, мыйзамды бузбай жүрүңүздөр. Мыйзамдуу жүрүү бактылуу жашоого кепилдик. Бактылуу болуңуздар.